Бейиш нуру. Пайгамбарлар турагы Кудус. Касиеттүү Курандагы Зайтун сүрөсүндө айрым тафсирчилердин пикири боюнча 3 тоого ант ичилет. Уаттин деп айтуу менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга биринчи вахий келген Хира тоосуна. Ваз-Зайтун сөзү менен Иса алейхисаламга вахий келген Кудустагы Зайтун тоосуна. Ватури Синин сөзү менен Муса алейхисаламга вахий келген Сина тоосуна ишарат кылат. Бул тоолорго ишарат кылынгандан кийин Ва хадал баладил амин. Башкача айтканда, мына ушул бейпил шаарга ант деп Мекке шаарын айтат. Ыйык Куран китеби бул аят менен Меккенин кыяматка чейин ишенимдүү бейпил шаар болоорун кабар берүүдө. Бирок Сина тоосу жайгашкан Мысыр жана Зайтун тоосу жайгашкан Кудус шаарлары тилекке каршы ишенимдүү тынч шаарлардын катарына кирбейт. Муну менен Аллах Таала бизге Кудуста кыяматка дейре жихад уланаарын назарыбызга сунууда. Жихад токтогон бул жердин аты да тарых боюнча токтоостон өзгөрүп келди. Геде Ябус, Геде Ярушалам, Геде Алия Капитолина, Геде Иля. Бирок ал биз үчүн ар дайым Кудус. Буга чейин жөөттөрдүн бүгүн болсо мусулмандардын жүрөк жарасы болгон бул шаардын дарты качан айгат, качан бул жерде Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын азаны жаңырат, качан ал жерлерде жеңиштин шүгүрдүн намаздарын окуйбуз. Бул күндөрдүн тезирээк келүүсү үчүн эмне кыла алабыз? Бул суроолорго жоопту ушул видеобуздан азын-аулак ала аласыз. Ондогон пайгамбарлар торолуп өскөн, бирок көбүнчө нанкөр эл тарабынан өлтүрүлгөн армандуу окуяларга толо Кудус шаары. Бул шаардын өзгөчөлүгү ар бир дин өкүлү үчүн ыйык. Ошол себептен бул шаарды талашуу иштери бүгүнгө чейин уланып келүүдө. Исламият менен бул шаар алгачкы жолу 638-жылы Азирети Умар разияллаху анху учурунда таанышкан. Азирети Умардын адилеттүүлүгүнө таазим кылган жергиликтүү христиандар эч кандай үн сөзсүз шаардын ачкычын халифага тапшырышып беришкен. Кийин 1099-жылы крестүүлөр жортуулудан улам миңдеги мусулмандардын канына чыланган шаар кайрадан христиандардын аймагына өтөт. Алардын бул аймактагы өкүмдарлыгы 88 жылга уланды. 1187-жылы Салахиддин Аюбинин кол башчылыгы астында экинчи кез мусулмандардын карамагына кошулган. 1517-жылы бул аймак Осман дөөлөтүнүн кароосуна өтүп, дөөлөт кулагандан кийин 1917-жылы Кудус Англиянын коргоосуна кирет. Бул шаар 3 дин үчүн маанилүү деп эске алынып, 1947-жылы Кудус эл аралык аймак статусуна ээ болот. Бирок ушул жерде кызык бир нерсе жатат. Курандын Бакара сүрөсүнүн 61-аятында жөөттөр тууралуу «Вадурибат алайхиму зиллату масканат» деп аларга кордук жана мекенсиздик мөөрү басылганын баяндайт. Акыйкатында да бул улут кылымдар бою жайсыздыктын азабын тартып келишкен. Жада калса, Осман дөөлөтүнүн тушунда жөөттөрдү эч кайсы өлкө кабыл кылбай, алар айлар бою кеменин ичинде калышкан. Ушундай кордуктарды көрүп жашашкан улут болушкандыктан улам, силер жөөттөр менен согушмайынча кыямат болбойт хадисин убагында адамдар түшүнө алышкан эмес. Кантип эле, ушулар бизге баш көтөрүшө алабы дегендер ошондо четтен табылат эле. Мезгил өтүп доор алмашып, бүгүн жөөттөрдүн да өз мекени бар. Бирок касиеттүү Куран буларга мекенсиздиктин мөөрү басылганын айтпады эле. Кантип анан булар өлкө куруп жашап калышты деген суроолорго Бадиюззаман Саид Нурси жөөт улуту жашоого жана дүйнөгө болгон ашыкча сүйүүлөрүнөн улам ар кылымда кордук жана мекенсиздик азабын тартууга татыктуу болушкан. Бирок бул Палестина маселесинде жашоого жана дүйнөгө болгон сүйүүсүнөн улам эмес. Тескерисинче, балким Исраил уулдарынын пайгамбарларынын мазары болгон Палестина ошол эски пайгамбарлардын өз улутунан болуусу жагы менен улуттук жана диндик сезимдеринин улам болгондугун айтат. Туура, ачкөздүк кургалууга себеп. Бул эрежени ар бир нерсенин акысын берүүчү Аллах Таала бул жашоого мыйзам катары койгон. Жөөттөргө кордук жана мекенсиздик мөөрү басылган болсо, бул алардын ачкөздүгүнө карата берилген жаза. Бирок азыркы учурдагы Палестина маселесинде булар кандайдыр бир деңгээлде өздөрү ыйык деп эсептеген бир мүдөөгө кызмат кылгандыктан убактылуу жаза берилбей турат. Дагы бир жолу кайталайбыз. Аллах Таала буларга убактылуу жаза бербей турат, жаза кечигүүдө. Дагы бир ирет Бедиюззаманга жөөттөр бир мамлекет курушуп жатышат го деп бирөөсү суроолуу кайрылганда, Бедиюззаман минтип жооп берет. Алар курушсун. Аллах аларды бир жерге топтоп жатат. Бир жерге топтолушса жок кылуу да оңой болот деп жооп берет. Жөөттөрдүн Израиль сыяктуу бир мамлекет куруштарына Курандын Исра сүрөсү ишарат кылат. Анда биз Исраил урпактарына
силер жер үстүндө 2 ирет бузукулук чыгарасыңар жана абдан текеберленесиңер деп китепте аян кылдык. Качан кылынган убадалардын биринчиси келгенде биз силерге зор күчкө ээ болгон пенделерибизди жөнөттүк. Алар силердин турак жайларыңарды аралап кирип барды. Убада ушинтип орундалды. Бул жерде айтылып жаткан окуя биздин заманга чейинки 598 жылы Вавилон падышасы Навуходоносор Кудус менен Байтул Мукаддасты басып алган жөөттөрдү Палестинадан туш тарапка айдап чыгарган. Бул биринчи бузукулуктарына берилген жаза болчу. Бизи кызыктырган экинчи бузукулуктары жана ага берилген жаза кандай болот деген суроого кайра эле ошол сүрөнү улантып окуп таба алабыз. Ал жерде андан соң биз силерге алардын үстүнөн бийлик бердик. Анан да байлык, бала чакаларды уроолоп, силердин саныңарды көбөйттүк. Деп алардын 1948 жылы түзүшкөн эгемендүү мамлекетинен жана бүгүнкү күнгө дейре уланып келе жаткан айрым бет кап аркасындагы башкарууларынан кабар берүүдө. Бул түзүлгөн Израиль өлкөсү ошол айтылган эки бузукулуктун дал өзү болчу. Ошол күндөн бери палестиналык бир туугандарыбызга, мусулман журтчулугуна, адамзатына кылбаган зулумдуктары, көргөзбөгөн бузукулуктары калбады. Бул бузукулуктарынын да жазасын көрүшөбү деген сурообузга сүрөнүн уландысы ушинтип жооп берет. Силер жакшылык кылсаңар өзүңөр үчүн, жамандык кылсаңар да өзүңөр үчүн. Экинчи жолу убада кылынган мезгил жеткенде беттериңерди бузуп, кайгыга салып, биринчи киргенде эле мечитке кирип, баарысын таш талкан кылуу үчүн аскерлерди жибердик. Аллах Таала убада берүүдө. Бул убаданы төмөнкү хадис дагы да бекемдеп, ачыктап берет. Силер жөөттөр менен согушмайынча кыямат болбойт. Ортоңордо согуш болот. Жана мусулмандар аларды таш талканын чыгарып жок кылат. Эгер ошондо жөөттөрдөн бирөөсү таштардын, дарактардын артына жашына турган болсо, ал таш же дарак: "Эй мусулман баласы, аркамда бир жөөт бар, келип аны өлтүр" деп айтат. Деп кабарлайт хадис. Акыр заман хадистеринин дээрлик бүт баарысы кыйыр мааниде айтылат. Андыктан бул хадис ошол учур келгенде жөөттөр эч ким тарабынан колдоого алынбоосун, кайерге жашынууга аракеттенсе ал жердегилер бул жөөттү кармагыла дей турган чалык аябай кор болооруна ишарат кылууда. Бир гана Гаркат дарагы кабар бербейт. Анткени бул дарак алардын дарагы деп кошумчалайт хадис булактарында. Чындап эле Палестина тарапта Гаркат аттуу дарак өсөт. Бирок бул дарактан максат Америка өлкөсүнө ишарат кылууда деп чечмелешет тафсирчилер. Андыктан сүйүнүчтүү кабардын жолун карап, үмүткөр бололу. Доор айланып кайрадан Кудус мусулмандардын колуна өтөт иншалла. Жана бул күнгө аз эле убакыт калды. Бул улуу ишке үлүшкөр болуп калууга шашылуубуз абзел. Бул максатта бир жыгач устасы эмне кыла аларын тарыхта көрсөттү. Демек, бир жерди багындыруубуз үчүн сөзсүз түрдө аскер же саясатчы болуубуздун кажети жок. Ар аткарган ишибизди Аллахтын ыраазычылыгы үчүн аткарып, ар аткарган ишибизди багындыруу максатын көздөп кылсак, бул Аллахтын алдында бир дуа болуп, ар кыялдын орундалуусуна себеп болот. Анткени аскердик аракетта, саясаттык кыракылыкта же башка иштерде баарысы аракет дуасынын түрлөрүнөн. Аракет бизден, натыйжа Аллахтан. Биз да аракетибиздин ниетин Кудусту багындырууга багыттайлы. Жөөттөр өздөрүнүн китебинде: "Эй Кудус, эгер мен сени унутсам, оң колум шал болуп калсын" деген Тоорат аятын күндө дуа катары окушат. Биз мусулмандарда Аллахтын кулу катары Исраил уулдарынын Мусага "Раббиң экөөң барып согушуп келе бергиле" деген сыяктуу дебеген Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтү катары биз дагы мындан кийин дуаларыбызга Кудусту кошууну унутпайлы. Израиль кол салганда эле эмес, ар дайым жүрөгүбүздө, ниетибизде, дуаларыбызда Кудусту багындыруу кыялы орун алсын. Лозан келишиминен кийин Англия колония башкармалыгынын министри Джордж Керзон "Биз алардын колунан Куранды алдык" деп төш какпады беле. Чын эле ошондо колубуздан, жашообуздан Кураныбызды алышты. Куран көргөзгөн жолдо эмес, напсыбыз чийип койгон жашоодо жашоого көнө баштадык. Бүгүн элибиздин канча пайызы Куран окуй алат? Алардын да канчоосу Куран маанисин түшүнө алат? Кырас, алар өз иштерин Куранды колубуздан алуудан баштады. Биз да Куранды кайрадан колубузга алуудан баштайлы. Алар багындыруу аракеттерин биздин жүрөктөрүбүздү багындыруудан башташты. Ооба, дал ошондой кылышты. Өздөрүн сүйдүрүп, мусулман бир туугандарыбызды бизге жек көргөздү. Өздөрү сыяктуу жарым жылаңач кийинүү менен бизди уулады. Ошондо мажбурлоо менен кийгизген саждага тоскоол баш кийимдер бүгүн сүйүлүү менен кийилмей болду. Демек мусулмандашууну, исламият менен жашоону башта өзүбүздөн, үйүбүздөн баштайлы. Жүрөктөрүбүздү исламый ыйман акыйкаттарына ачалы. Кудусту фатх кылуу атына башта өзүбүздү, напсыбызды багындыралы.
Акса мечитинен парыз болуп келген намазды жашообузга киргизели. Таухид минбарын жүрөгүбүздүн төрүнө тургузалы. Bir ата катары, bir эне катары учурдун жана келечектин салахиддиндерин жетиштирели. Анан сөзсүз түрдө Аллах элчисинин 3 ыйык жер деп аманат кылып кеткен бул жерди да өз мекенибиздей сүйүп, көзүбүздүн карегиндей коргойлу. Нечелеген кан көрдүң, не деген тагдыр. Үстүңдө аза көйнөгү, көздөрүңдө ый. Куттуу жерим Куддусум, өксүгөн шаарым. Кучагыңда катылды канчалаган сыр. Талашышты, тартышышты чыр-чырга кошуп, көчөлөрүңдү кыпкызыл канга боешуп. Жерлерден Юсуфусуң көптү сүйдүргөн, сенин күнөөң сулуулук болду, айыбың болуп. Бир туугандан кыянат көрдүң, зынданда көрдүң. Шейиттериң ичиңе жутуп, көз жашын төктүң. Кудусум, Билалсуңду азан жаңыртып, мындан кийин жүзүң жарып, тынчтыкта өткүн. Аллахым, Кудустун багындырылганын көрүүнү кеч калып келген биздерге да насип кылсын. Бейиш нуру.